Ассалам алейкум! Бекер монеталарды кантип алабыз деп WhatsAppтан жазыптыр. Азыр ошол боюнча бир видео тартып атам. Эгер ушундай ссылка берилгенде, бекер airdrop деп, стартты басасыздар, анан join airdrop деп чыкты. Мына ошону басып койсоңуздар, сиздерге эмне кылыш керек экенин жазат. Телеграм каналга, твиттерге, ушуларга кошул дейт. Мына Телеграм каналдын бирөөсүнө кошулдум. Көк ссылка, ссылкалардын баары көк болуп турат. Group деп турат го, мына ошону бастым, кирдим. Анан кийинкиси Телеграм канал экен. Анан кийин твиттерге дейт, твиттерге кир дейт. Азыр твиттерин кирейин. Эми подписаться кылабыз. Follow деп турат го, ошону бассак, подписаться болобуз. Following деп калды, мына жаш көк болуп. Анан кийинкиси твиттер, ретвит кылат экенбиз. Негизи ретвит деп эле айтыптыр да, мен подписаться кылып коюптурмун, эчтеке болбойт. Мына жерде ылдыйга төрт бурчтукту бассак, жашыл болуп калды. Лайкты эле басып коебуз. Кайсыл жерде көп адамдардын баары ретвит кылса, ошону кыла берсеңиздер, түшүнүктүү эле болот. Анан алда submit my detail деп турат го, ошону бассаңыздар, ар бирин бирден берет, ар бирине бирден кирип чыгат, чык депчи. Азыр ошону басайын. Submit my detail бассам, өз өзүнчө чыкты. Мисалы, группага, каналга каттал депчи. Бул катталып койгонбуз. Бир сыйра текшерип алып туруп эле, анан ал done дегенди басабыз. Мисалы, анда Шанелдин каналына дагы киргенбиз. Эми done дегенди басам. Англисче мен жакшы билбейм, туура окуп атам, билбейм. Анан эми твиттердин ссылкасын алабыз. Ал үчүн твиттерге кирип, өзүбүздүн ушундай профилибизге кирип, үч точканы бассак, копировать ссылка деп турат. Же башка видеолорумда деле ссылка кантип алышты көрсөткөм. Оңой эле, ушул ссылканы алып барып туруп, жанагы Телеграмга коюп берип коебуз, вставить кылабыз. Мынакей, болду. Эми ал дагы эмне дейт, жайкамичино дейби, ошого pump деген фото жөнөт дедиби, түшүнгөн жокмун. Мен азыр ушуну жөнөтүп койдум. Pump деп фото жазып туруп, PicsArtтан жазып алдым, анан pump деп да жазып койдум. Англисчеден орусчага которуп көрдүм, бирок жакшы түшүнө албай койдум. Анан done дегенди бассак, бизден адрес сурайт. BNB деген Binance'тан же болбосо Trust кошелектон адрес сурап жатат бизде. Азыр Binance эмес, Trust кошелекту эле дайыма көрсөтүп атам. Мына ошол кошелектон BNB адресин алып туруп жөнөтөм. Азыр Trust кошелекке кирейин. Мына ушундай кошелек, буга чейин көчүрө элек болсо. Анан BNB деп турат го, мына ушунун адресин получить деп туруп, скопировать этип туруп жөнөтөбүз. BNB. Мына кетти. Эми мага реферальный ссылка берди. Болду, катталдым. Эми реферал чогултуп, ага дагы кошумча монета чогултуп берем. Бул 30 күн ичинде чыгат дедиби башында. Алгачкы 1000 адамга эле берет экен. Андыктан баттан бүгүн эртең эле катталып жетишип калыңыздар, бат эле 1000 адам болуп калат. Ушинтип бекер монета чогултуп беребиз.